Чочун кишидеги башкы каармандар бул Зыйнат, анан Толкунбек. Толкунбек менен Зыйнат менен мен буга чейин иштеп көргөн эмесмин и булар менен тааныш дагы эмес болчумун. Анан бул жака келгенден кийин, актерлорду бүт баардыгын тандап бүткөндөн кийин, баарыбыз читкага келдик. Читкага келип отурганыбызда мындай бир аз тартынып, ушинтип отурдук да. Анан кийин бизге бирөө эле айтып калды: «Жок, силер тартынып отурсаңар, сүйүшкөндөрдү ойной албайсыңар, мындай Толкунбек экөөңөр, особенно ушул экөөңөр жакшы мамиледе болушуңар керек», — деп айтып калды. Анан анда дагы бат эле көнүп кете албайсың бири бириңе, бирок ошентсе дагы бир эки съемкадан кийин уже экөөбүз бири бирибизге көнүп, жакшы болуп баштады. Султан менен жашоодо тааныш болчубуз, ошого балким, ошон үчүн экөөбүз жакшы.